Жогорку кеңештин депутаты Төрөбай Зулпукаровдун Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин тарых факультетин аяктаган жөнүндөгү диплому жасалма экени аныкталды. Бул туурасында УКМКнын маалымат борбору билдирди. Ага ылайык эл өкүлү 1998-жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин тарых факультетинин 3 курсунан билим алуу үчүн акысын төлөбөгөндүгү үчүн окуудан чыгарылган. Андан кийин Төрөбай Зулпукаров Кыргыз улуттук университет тарабынан берилген делген жасалма дипломду колдонуп, Жогорку кеңештин депутаты болуп турган маалда Ош мамлекеттик университетине тапшырып жогорку билим алган. Ал эми атайын кызматтын иликтөөсүндө Төрөбай Зулпукаров Кыргыз улуттук университетинин бүтүрүүчүлөрүнүн катарында жок экени көрсөтүлгөн номери менен катталган диплом башка адамга берилгени белгилүү болгон. Белгилей кетсек, Төрөбай Зулпукаров ушул тапта кумтөр ишине байланыштуу УКМКнын тергөө абагында. Ал Жогорку кеңештин КСБ фракциясынын депутаты, 2012-2015 жылдары вице-спикер болгон. Анткени менен биз Төрөбай Зулпукаровго тиешелүү ачык булактардагы маалыматтарды карап көрдүк. Зулпукаровдун өмүр баянында 1998-жылдан 2010-жылга чейин жеке ишкер деп көрсөтүлгөнү менен Адилет министрлигинде Төрөбай Зулпукаров деген ысымга бир да ЖЧК катталган эмес. Бирок Төрөбай Зулпукаров 2015-жылдан бери декларациясын тапшырып, анда жылдык кирешеси миллион сомдон ашык экенин көрүүгө болот. 2015-жылы Зулпукаров бир жылдын ичинде 1.448.643 сом киреше тапкан, бирок чыгашасын көрсөткөн эмес. Бул жылы тапшырган декларациясына мүлкү катары 400 чарчы метрдеги үйүн, 2009-жылы чыккан Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү унаасын көрсөткөн. Ошондой эле жакын туугандарынын мүлктөрүн, кирешесин, чыгашасын ачыктаган эмес. 2016-жылы эл өкүлү жыл ичинде жалпы 1.575.733 сом киреше тапкан. Анын 825.733 сомун негизги жумушунан тапса, 750.000 сомун жарандык келишимдин негизинде табылган каражат деп көрсөткөн. Бул жылы жакын туугандарынын кирешеси ачыкталбаганы менен чыгашасы 897.000 сомду түзгөн. Анда туугандарынын мүлкү катары 2013-жылга таандык Toyota Corolla үлгүсүндөгү унаасын ачыктаган. 2017-жылы 741.226 сом киреше таап, бирок чыгашасын көрсөткөн эмес. Мында мүлкү катары өзүнө жана жакындары деген бөлүмгө үлгүсү ачыкталбаган жүргүнчүлөрдү ташыган унаалар, фуралар деп көрсөткөн. Ал эми 2018-жылы 742.620 сом киреше тапкан. Бул жылы мүлкү катары 400 чарчы метр үйүнөн башка чыгашасын, жакындарынын мүлктөрүн, алардын чыгаша кирешесин ачыктаган эмес. Ошондой эле өзүнө катталган унаасы да жок экенин көрүүгө болот.